Эфирде 3 сентябрь алынган жаңылыктардын топтому. Студияда Дастан Исмайлов, саламатсыздарбы? Өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков Чүй облусундагы жумушчу сапарынын алкагында санариптештирүү жана таза суу менен камсыз кылуу иштери менен таанышты. Шайлоодо добуш берүү үчүн жарандар 19 сентябрга чейин биометрикалык каттоодон өтүшү зарыл. Кафе, ресторандарды көзөмөлдөө күчөтүлөт. Ушул жана башка жаңылыктар менен алдыда кененирээк тааныштырабыз. Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков 3 сентябрда Чүй облусуна болгон жумушчу сапарынын алкагында Жайыл районунун Акбашат айыл өкмөтүнүн мисалында жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын ишмердигине санарипти киргизүүнүн жүрүшү менен таанышты. Анда президент санарип аймак автоматташтырылган маалыматтык системасы жана кызматкерлерди каттоо боюнча кызмат автоматташтырылган системасы менен таанышты. Бүгүнкү күнгө чейин өлкө боюнча 300дөн ашуун айыл өкмөттөрүнүн өкүлдөрү санарип аянтчаларын колдонуу боюнча дистанттык окутуудан өтүшкөн. Учурдагы кырдаал турукташкан соң аймактарга барып окутуу улантуу пландалууда. Президент Сооронбай Жээнбеков ар бир айыл өкмөттөрүндө жана бардык аймактарда санариптештирүүнү жайылтуунун маанисин белгиледи. Жерлерде санарипти киргизүүнүн негизги максаты жергиликтүү калкка мамлекеттик кызматтарды алуудагы ыңгайлуулукту жогорулатуу жана ошондой эле коррупция элементтерин азайтуу экендигин эске салды. Өлкө башчы ошондой эле Алексеевка айылынын тургундарын таза суу менен камсыз кылуу боюнча долбоорду ишке ашыруунун жүрүшү менен таанышты. Бул аймакта таза суу менен жабдуу системасынын эскиргендигине байланыштуу таза суу маселеси көйгөй болуп келе жаткан болчу. Бул максаттарда Арис линиясы менен кудуктар калыбына келтирилип, скважиналар менен насостук курулмалар оңдолуп, суу менен жабдуу системасынын курулушу бүткөрүлгөн. Бүгүнкү күндө бардык курулуш иштери аяктады жана Алексеевка айылынын 8000ден ашуун тургуну таза суу менен камсыз болду. Жогорку кеңештин депутаттары 4 сентябрдан 2 октябрга чейин аймактарда шайлоочулар менен иштей турган болду. Тиешелүү токтом парламенттин 3 сентябрдагы өткөн сессиясына кабыл алынды. 2 октябрга чейин парламенттин жыйындарын токтото турууну спикер Дастамек Жумабеков сунуш кылды. Ал муну азыркы 6-чакырылыштын депутаттарынын көпчүлүгү алдыдагы парламенттик шайлоого катыша тургандыгы менен түшүндүрдү. Спикер муну жогорку кеңештин трибунасын үгүт иштерине колдонбош үчүн жерлерде шайлоочулар менен жолугушууларды өткөрүш керек деп негиздеди. 4 октябрга белгиленген парламенттик шайлоо алдындагы үгүт өнөктүгү 4 сентябрда башталмакчы. Кафе, ресторандарда Куран окутуп, ар кандай мааракелерди өткөргөндөр үчүн жазаны күчөтүү керек. Мындай тапшырманы Кыргыз Республикасынын премьер-министри Кубатбек Боронов республикалык ыкчам штабтын жыйынында билдирди. Адистердин божомолу боюнча коронавирус инфекциясынын экинчи толкуну 2020 жылдын ноябрь айында болушу мүмкүн. Калк эгер ден соолугуна көңүл кош караса, сентябрь айынын аягында эле массалык түрдө оорушу ыктымал. Бул коомдук транспортто санитардык эпидемиологиялык талаптардын сакталбашы. Кафе, ресторандарда элдин көп баруусуна байланыштуу. Жарандар Куран окутуп, ар кандай салтанаттарды өткөрүп жатышат. Кафе, ресторандардын кожоюндары 3000 сом айып пул төлөп коюп, келгендерди бейкапар эле кабыл алууда. Ресторан бизнеси жапа чегип жатканы түшүнүктүү, бирок биз COVID-19 менен калктын кайрадан массалык түрдө оорушуна жол бербешибиз керек. Премьер-министр тийиштүү түзүмдөргө кафе, ресторандардагы иш-чаралардын өтүүсүн көзөмөлдөөнү, ошондой эле эл көп чогулган жерлерде транспортто рейдтерди өткөрүүнү күчөтүүнү тапшырды. Өкмөт башчы ошондой эле бул багытта аймактарда жүргүзүлүп жаткан иштер боюнча республикалык ыкчам штабтын жыйынында күнүгө маалымат берип туруунун зарылдыгын белгиледи. Экинчи сентябрда Борбордук шайлоо комиссиясы парламенттик шайлоого катыша турган саясий партиялардын шайлоо фонддорундагы каражаты тууралуу маалымат берди. Саясий партиялардын 9 июльдан 28 августка чейинки шайлоо фондундагы кирешеси жана чыгашасы төмөнкүчө. Бирбол партиясы кирешеси 21 454 070 сом, чыгашасы 18 264 828 сом. Республика партиясы кирешеси 9 500 000 сом, чыгашасы 7 819 069 сом. Биримдик партиясы кирешеси 65 599 900 сом, чыгашасы 35 732 560 сом. Чоң Азат партиясы кирешеси 6 162 914 сом,
чыгашасы 6 миллион 38 миң 446 сом. Мекенчил партиясы кирешеси 8 миллион 608 миң 900 сом, чыгашасы 6 миллион 719 миң 90 сом. Атамекен партиясы кирешеси 22 миллион 980 миң 636 сом, чыгашасы 15 миллион 699 миң 160 сом. Мекен ынтымагы партиясы кирешеси 5 миллион 964 миң сом, чыгашасы 5 миллион 964 миң сом. Нур партиясы кирешеси 33 миң 490 сом, чыгашасы 33 миң 490 сом. Замандаш партиясы кирешеси 14 миллион 989 миң сом, чыгашасы 14 миллион 681 миң 417 сом. Бүтүн Кыргызстан партиясы кирешеси 5 миллион 663 миң 300 сом, чыгашасы 5 миллион 213 миң 945 сом. Ыйман Нуру партиясы кирешеси 5 миллион 544 миң 350 сом, чыгашасы 5 миллион 511 миң 267 сом. Афган согушунун ардагерлери жана башка аскердик жаңжалдардын катышуучуларынын саясий партиясы кирешеси 7 миллион 424 миң сом, чыгашасы 6 миллион 453 миң 160 сом. Мекенем Кыргызстан партиясы кирешеси 31 миллион 35 миң сом, чыгашасы 28 миллион 381 миң 542 сом. Социал-демократтар партиясы кирешеси 7 миллион 234 миң 510 сом, чыгашасы 6 миллион 967 миң 825 сом. Реформа партиясы кирешеси 6 миллион 361 миң 468 сом, чыгашасы 6 миллион 78 миң 218 сом. Кыргызстан партиясы кирешеси 48 миллион 73 миң 764 сом, чыгашасы 43 миллион 125 миң 420 сом. Ордо партиясы кирешеси 5 миллион 925 миң сом, чыгашасы 5 миллион 921 миң 946 сом. Вице-премьер-министр Акрам Мадумаров жогорку кеңешке шайлоону өткөрүү боюнча республикалык штабтын башчысы болуп дайындалды. Бул тууралуу өкмөт үйүндөгү брифингде Мадумаров өзү кабарлады. Президентибиздин жарлыгына ылайык шайлоолорду ачык, айкын, мыйзамдуулукту сактап, адилеттүү бардык шарттарды түзүү максатында үстүбүздөгү жылдын 22 июлунда Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн номер 258 буйругу чыгып, тиешелүү мамлекеттик органдарга бир топ милдеттер коюлду. Жана мына ушул буйрукка ылайык шайлоону өткөрүү боюнча өкмөттүн курамынын негизинде республикалык штаб түзүлүп, республикалык штабтын жетекчилигине вице-премьер-министр мени дайындап, бүгүнкү күндө республикалык штаб өзүнүн ишин жүргүзүп жатат. Билим берүү жана илим министрлиги өлкөдөгү кырдаалга жараша окууну салттуу режимге өткөрүү үчүн бир нече вариантты иштеп чыкты. Бул тууралуу билим берүү министринин орун басары Надира Жусупекова жергиликтүү маалымат каражаттарынын бирине билдирди. Анын айтымында эпидемиологиялык абал турукташканда биринчилерден болуп 2-чи, 5-чи, 9-чу жана 11-чи класстардын окуучулары мектепке келип окуй баштайт. Себеби 2-чи класстын окуучулары болгону бир жыл окуп, ал дагы толук болгон эмес. Ал эми 9-чу, 11-чи класстар бүтүрүүчүлөр. Алар реалдуу форматта канчалык көп окуса, ошончолук өздөрүнө ишенимдүү болуп, ага жараша жыйынтыктар дагы жакшы болот. 5-чи класстар башталгыч класстан кийин жогорку класстардын катарына кошулуп жатат. Аларга ар башка мугалимдер сабак бере баштайт. Ошондуктан аларга дагы кыйын болушу мүмкүн. Ал эми азыркы учурда өлкөдө 1-чи класстын окуучулары гана мектепке барып окуп жатат. Орусияда жогорку окуу жайларда сабактар башталып, кыргызстандык студенттер ага бара албай жатышат. Бул тууралуу жогорку кеңештин бүгүнкү жыйынында депутат Сайдулла Нышанов билдирди. Эл өкүлү өкмөттөн студенттерди окуу жайларына жеткирүүгө жардам берүүнү суранды. Орусияда биздин студенттер окушат. Аларды өкмөт өлкөгө алып келишкен болчу. Эми кайра кете албай жатышат. Жогорку окуу жайларда окуу башталды. Ушул маселени чечип берсеңиздер, деди Сайдулла Нышанов. Эскерте кетсек, буга чейин июнь айынын аягында Москва шаарындагы кыргызстандык студенттер үчүн чартердик каттам уюштурулуп, 393 жаран Бишкекке алынып келинген болчу. Андан сырткары башка өлкөлөрдөгү окуп жүргөн студенттерди дагы өкмөт алып келген эле.
Кыргызстанда жалпысынан 3.451.486 шайлоочу бар. Алардын 495 миңи биометрикалык маалыматтарын тапшыра элек. Бул тууралуу өкмөт үйүндөгү маалымат жыйында вице-премьер-министр Акрам Адумаров билдирди. Жалпы шайлоочулардын жогоруда белгилеген санынан сырткары 490 сан ичинде 495.050 жаран же болбосо жалпы сандын 12,61% пайызы биометрикалык каттоо жол жоболорунан өткөн эмес. Баарыбыз маалым болгондой, мен оюмча мекендештерибиз баары билип түшүнүп калды. Эгерде биометрикалык каттоодон өтпөгөн жаран 4 октябрь күнү шайлоого катышууга мүмкүнчүлүк ала албай калат. Мына ошондуктан 19 сентябрь күнүгө чейин, акыркы күн 19 сентябрь күнү, мына ошол күнү кошо урматтуу мекендештер өзүңүздөрдүн тизмеңиздерди тактап, эгерде тизмеде жок болсо же болбосо биометрикалык каттоодон өтпөй калсаңыздар, жерлерге барып, биометрикалык каттоодон өтүп, өзүңүздөрдүн шайлоо укугуңуздарга ээ болушуңуздарды чакырып кетебиз. Коронавирус жуктуруп алгандардын жалпы саны өлкө боюнча 44.135 адамга жетти. Ал эми 3 сентябрга карата коронавирус жуккан жаңы 99 учур катталды. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев брифинг учурунда билдирди. Жаңы катталган учурлар боюнча ушул 3 сентябрга карата жалпы республика боюнча лаборатордук жана клиника эпидемиологиялык тастыкталган илдеттин 99 жаңы учуру катталып атат. Мунун ичинде Бишкек шаарында 17, жаңы учур Ош шаарында 2, Чүй областында 3, Ош областында 11, Талас областында 6, Нарын областында 4, Ыскөл областында 16, Жалал Абад областында 20 жана Баткен областында 20 жаңы учуру катталып, бүгүнкү күндө ушу дарылоого алынды. Соңку сутка ичинде 279 бейтап сакайып чыкты. Өлкө боюнча айыккандардын жалпы саны 39.174 түздү. Кыргызстанда акыркы суткада коронавирустан каза болгондор катталган жок. Кыргызстандын Стамбул шаарындагы башкы консулдугу жайгашкан имаратта өрт чыкты. Окуя 2 сентябрда кечки саат 10 чамасында болгон. Консулдуктун маалыматы боюнча өрт өз убагында өчүрүлүп, оор зыян болгон жок. Тийиштүү мекемелер тарабынан иликтөө иштери башталып, учурда өрттүн себеби такталып жатат. Ал эми 3 сентябрда электр жарыгы жок болгондугуна байланыштуу консулдук иштеген жок. Алдыда 4 сентябрга карата аба ырайы менен таанышып алыңыздар. Ушул жана башка жаңылыктар менен 2020 KG сайтынан жана ошондой эле биздин социалдык тармактардагы баракчалардан тааныша аласыздар. Кийинки эфир аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар.